Саламатсыңарбы балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасына көңүл коюп жазып алсыңар. Сабактын темасы суутектик көрсөткүч деп аталат. Бул сабактын жүрүшүндө силер суутектик көрсөткүч жөнүндө түшүнүк аласыңар. Ошондой эле суутектик көрсөткүчтүн маанисин колдонуп кычкыл, шелочтуу жана нейтралдуу чөйрөлөрдү айырмалоого үйрөнөсүңөр. Суутектик көрсөткүч деген эмне? Бул суроого жооп алуу үчүн тажрыйба жүзүндө корутундулар чыгарылган далилдердин мисалдары менен таанышып көрөлү. Көңүл бурсаңар, мисалы, суунун бир молекуласы диссоциацияланганда H+ суутектин бир молуна жана OH- гидроксид тобунун анионунун бир молуна ажырайт же диссоциацияланат. Эгерде комнаталык температурада 22 же 25 градус температурада 1 литр сууда 10'dun минус 7 даражасындагы миллилитр сууну алсак, анда 10'dun минус 7 даражасындагы миллилитр суутектин катиону жана 10'dun минус 7 даражасындагы миллилитр OH-1 анионуна ажырайт экен. Ал эми эритмедеги ушул суутек жана OH- гидроксид иондорунун концентрациясынын көбөйтүндүсү суунун иондук көбөйтүндүсү деп аталат. Ал КС тамгасы менен белгиленет дагы. КС барабар H+ суутек иондорунун концентрациясын чарчага ашага белгилейбиз. Көбөйтүлгөн чарчага ашанын ичинде OH-1 гидроксид тобунун иондорун жазабыз. Суунун иондук көбөйтүндүсүнүн сандык мааниси 10'dun минус 14 даражасына барабар. Эгерде таза суу же дистирленген суунун эритмесине көңүл бурсак, ал оң зарядталган суутек иондорунун жана терс зарядталган OH гидроксид иондорунун концентрациясы бири-бирине барабар же 10'dun минус 7 даражасына барабар экен. Эритмелердин курамында суутек же H+, OH- же гидроксид иондорунун концентрациясына жараша кислоталуулугун жана шелочтуулугун аныктоого болот. Эритмедеги ушул суутек иондорунун концентрациясына жараша суутектик көрсөткүч менен табууга болот. Азыр силер менен суутектик көрсөткүч кантип белгиленет жана анын сандык мааниси канчага барабар экендиги жөнүндө сөз кылалык. Көңүл бурсаңар, суутектик көрсөткүч pH тамгасы менен белгиленет. Анын сандык маанисине көңүл бурсаңар, pH барабар 0'dan pH барабар 14'кө чейин барабар болот экен. Эгерде эритмеде H+ же суутек иондорунун концентрациясы 10'dun 0'üncü даражасынан 10'dun минус 14'üncü даражасына чейин төмөндөй турган болсо, анда pH'ты маанисине салыштырып көргүлөчү. Эритмедеги pH'ты мааниси өзгөргөндө суутек иондорунун концентрациясы кандай өзгөрүп жатат? Албетте, pH 0'ге барабар болсо, анда суутек иондорунун концентрациясы 10'dun 0'üncü даражасы, демек эритмеде суутек иондорунун концентрациясы көп. Ал эми pH 14 болгондо суутек иондорунун концентрациясы же H+ку 10'dun минус 14'üncü даражасына барабар болду. Демек pH'тын мааниси өскөн сайын суутек иондорунун концентрациясы азаят экен. Андан кийин OH-тукун карайлы же гидроксид аниону. Бул учурда тескерисинче pH'тын мааниси 0'dan улам жогорулап 14'кө өскөн сайын, бул жерде болсо 10'dun минус 14'üncü даражасынан 10'dun 0'üncü даражасына чейин улам жогорулап жатат. Мына ошондуктан алам мындай жыйынтык чыгарсак болот. Көңүл бургула, 10'dun минус 7'nci даражасында болгон учурда суутек иондорунун же H+ иондорунун жана OH- гидроксид иондорунун концентрациясы 1'дей экен, pH барабар дайыма 7'ге. Ал эми суутек иондорунун концентрациясы улам азайган сайын эритмеде кислоталуулук начарлап, тескерисинче негиздүүлүк жогорулайт. Эритмеде OH иондорунун концентрациясы улам жогорулайт, ал эми суутек иондорунун концентрациясы азаят экен. Ал эми экинчи мисалга көңүл бурсаңар, 10'dun 0'üncü даражасынан 10'dun минус 14'üncü даражасына чейин OH иондорунун концентрациясы болсо, тескерисинче жогорулаган учурда бул жерде кислоталуулук жогорулайт экен. Бул сандарга көңүл бурдуңарбы?
Анда жыйынтык чыгарсак болот. Кайсыл учурда эритменин чөйрөсүндө кислоталуулук жогору болот же кислоталык кычкыл чөйрөгө ээ болот? Ал эми кайсы учурда эритменин чөйрөсү негиздүүлүк жогорулайт же болбосо шылыштуу чөйрөгө ээ болот? Албетте кислотанын чөйрөсү кычкыл, негиздердин шылыштордун чөйрөсү жегич келет, алардын негиздүүлүгү жогорулайт. Азыр аларды силер мындай кылып салыштырсаңар болот. Эгерде pH'ın manisi 0'dan 6'a çeyin jogorlagan uçurda, OH iyonlorunun konsentrasiyası 10'dan minus 14'üncü derecesinden 10'dan minus 8'üncü derecesine çeyin özgörüp jatat. Bu uçurda kislotaluuluk kasiyetke ee bolot. Al emi suutek iyonlorunun konsentrasiyası bolso 10'dan 0'üncü derecesinden 10'dan minus 6'üncü derecesine çeyin özgörgön uçurda mına kislotaluuluk kasiyetke ee bolot eken. Bul sandar esiңерде калдыбы? Анда азыр негиздик кайсы учурда жогорулайт же болсо кайсы учурда шылыштуу чөйрөгө ээ болот сандык маанилерине көңүл бурсаңар. Эгерде pH'ın мааниси 8'ден 14'кө чейин барабар болгон учурда көңүл бургула OH иондорунун концентрациясы кандай өзгөрүп жатат? Албетте 10'дон минус 6'дан баштап 10'дон 0'үнчү даражасына чейин өзгөрдү. Бул учурда OH иондорунун концентрациясы көбүрөөк болот экен. Ал эми экинчи тарабын карагыла, суутек иондорунун концентрациясы бул учурда 10'дон минус 8'инчи даражасынан 10'дон минус 14'үнчү даражасына чейин өзгөрдү. Бул сандар эсиңерде калдыбы? Келгиле анда. Азыр силер менен эритмелердин чөйрөсү 3 түрдүү чөйрөгө: шылыштуу, кычкыл жана нейтралдуу чөйрөгө ээ болгондугун билдик. Аларды силер бул сүрөттөрдүн жардамы менен дагы бир жолу эсиңерге салып, дептериңерге жазып алсаңар болот. Көңүл бурсаңар. Бул сүрөткө көңүл буралы. Суутекти көрсөткүчтү азыр эле сандар менен салыштырып өттүк. Дагы бир жолу кыскача мындайча жыйынтыктайлы. Эгерде эритмеде минус зарядталган OH же гидроксид топтордун иондорунун концентрациясы көп болсо, же болбосо эритмеде OH гидроксид тобу менен суутек иондорунун концентрациясы бирдей болсо, же болбосо эритмеде OH минус гидроксид жана H плюс суутек иондорунун концентрациясы эки башка болсо, бул жерде минус зарядтар көп болуп жатат OH иондору. Анда эритме 3 түрдүү чөйрөгө ээ болот экен. Биринчи учурун эске алалы: H плюс жана OH минус, же болбосо суутек жана гидроксид иондорунун концентрациясы экинчи же ортоңку стаканда бирдей экени көрсөтүлүп тартылган. Бул учурда эритменин чөйрөсү нейтралдуу болот. Ал pH'ın manisi 7'ye barabar ekendigin azır tanıştıңар. Al emi H plus же суутек иондорунун концентрациясы OH минус гидроксид иондорунун концентрациясынан көп болсо, ал кычкыл чөйрөгө ээ болот экен. Кислоталуулугу жогору болот. Эсиңерде болсун, кычкыл чөйрөгө ээ болот дагы кислоталуулугу жогору болот. Анын pH'ın мааниси кандай өзгөргөндүгүн эсиңерге сактап алыңар. Андан кийинки учурду карайлы. Эгерде суутек иондорунун концентрациясы OH минус иондорунун концентрациясынан аз болсо, же тескерисинче OH минус иондорунун концентрациясы көбүрөөк болсо, анда чөйрө шылыштуу болот. Бул мисалдар жазып алдыңарбы? Балдар, азыр силер менен суутекти көрсөткүчтүн мааниси менен тааныштык. Кайсыл учурда кычкыл чөйрөгө же шылыштуу чөйрөгө ээ болот? Же болбосо кайсыл учурда ал кислота же негиз экендигин билип алсак болот экен. Анда силер алдыдагы суроого жооп берүү менен дагы бир жолу билимиңерди текшерип ойлонуп көрсөңөр. Келгиле анда суроого көңүл буралы. Суроо мындай аталат: силерге азыр 3 стакан берилген. Бул стакандардын биринчисинде суутек иондорунун концентрациясы 10'дун минус 2 даражасындагы малярдуу экен. Кийинкиси 10'дун минус 2 даражасы. Ал эми 3 стаканга көңүл бургула OH минус же гидроксид иондорунун концентрациясы берилген. Ал жерде 10'дун минус 12 даражасын көрүп турасыңар. Анда мен силерге бул стакандардагы мисалдарды карап туруп мындай корутундуларды сунуштайын. Алардын кайсынысы туура эмес экендигин силер ойлонуп отурсаңар. Биринчи, бардык эритмелер кычкыл болуп саналат. Же болбосо тагыраак айтсак, кислоталар бар деп эсептөөгө болот. Силер бул жоопко макулсуңарбы? Сандарды карагыла. Б мисалын карайлы. Биринчи жана үчүнчү эритмелер кислоталар, ал эми экинчиси негиз, же болбосо кислоталар бул кычкыл чөйрө, негиз бул шылыштуу чөйрө. В мисалын карайлы. Биринчи жана экинчи кислоталар, үчүнчү негиз. Демек Б менен В карама каршы мисалдар менен жазылган. Силер кайсынысы туура эмес экендигин салыштырасыңар. Анда суроо: бул эритмелер үчүн кайсынысы туура келет? А, Б, В
korundularının kaysınızı tura gelip cevap sunuştayım. Birincisi A sığana, ikinci B sığana, üçüncü V sığana, törtüncü A jana B sığana. Gelgile, meselerge oylanu üçün, davir jolu bilmeğerde terengdeti üçün bağıt bereyin. Azırsızlar menen birinci, ikinci, üçüncü stakandağı sutek jana OH toptorunun, iondorunun konsentrasyasının sandık manilerin estep kalgıladağı tablica menen davir jolu estep kürülü. 10'un minus 2 darajası, 10'un minus 12 darajası, OH 10'un minus 12 darajası. Anda birinci bağırdıq etmeler kışkıl bolıp sanalat degen cevap tura bu. Таблицаны жардамен ойлонуп көрөлүк. Көңүл бурсаңар. 10'dun minus 2 darajasındağı sutek iondorun konsentrasyası jana 10'dun minus 12 darajasında OH gidroksit iondorun konsentrasyası jogoru jağında nitraldı çöyrenin jogoru jağında kislotalılığı degen çöyrenini körsötüp turat. Al emi 10'dun minus 12 darajası anın tömön jağında negizdüülügün jogorlayt demek şelочту дегенди түшүндүрөт. Кислоталуулук деген кычкыл чөйрөнү түшүндүрөт. Анда силер жоопторго кайрылып көрөлү. А жообу бул туура эмес экен. Анткени биринчи жана үчүнчүнүкү туура келди, ал эми экинчи стаканда туура эмес болуп калды. Ал эми Б мисалын карап көрөлү. Биринчи жана үчүнчү эритмелер кислоталар. Буга макулбуз, анткени биз жогоруда карадык. Ал эми экинчиси негиз. Буга да макулбуз, анткени биз жогорудагы таблицадан далилдедик. Ал эми В мисалы болсо туура эмес. Анткени ал жерде силер көрүп турасыңар. Birinci jana ekinci eritmeler kislotalarda berilip kalıptır. Biz hazır ile dalildedik birinci jana üçüncü eritmeler kislotalar eken degen. Ошондуктан туура жооп экинчиси Бсы. Birinci jana üçüncü eritmeler кислоталар жазып алсаңар болот. Ал эми экинчи стакандагы бул негиз. Мына азыр силер менен таблица менен иштегенди үйрөндүк. Ушунун негизинде биз мындай жыйынтык чыгарсак болот. Келгиле анда калем сабаңарды алып бул жыйынтыкты жазып алалы. Эгерде H plus sutek iondorun konsentrasyası 10'un minus 7 darajasına barar bolsa, mınday eritme nitraldoo. Eger de 10'un minus 7 darajasından çoğun bolsa, kıçkıl. Al eme kichine bolsa, şelочтуу чөйрөгө болот экен. Eger de OH iondorun konsentrasyasını karap körölü. OH minus iondorun konsentrasyasını karasak, 10'un minus 7 darajasına barar bolsa, nitraldoo bolot. Al eme 10'un minus 7 darajasından çoğun bolsa, al şelочтуу bolot. Alem kichine bolso kıçkıl bolot. Bul anıktamalardı jazıp alganga jetişiŋerbi? Universaldu indikator kagasında 1-ci, 2-ci, 3-ci, 4-ci, 5-ci, 6-ci, 7-ciye çeyinki tüstördü körüp turasıŋar. Kislotalılığı jogoru bolgon, je bolso kıçkıl çöyrögö ee bolgon eritmelerde mına ushunday kızkılt, kızkılt sarı tüskö akırındık menen özgörüt. Al emi kiyinki misalды karaylı. Şelочту çöyрөгө ээ болгон учурда 7'den кийинки 8'den баштап 14'кө чейинкиси улам көк түскө өзгөрө баштайт. Бул учурда негиздердин судагы эритмелери шелочту çöyрөгө ээ болот. Булардын түстөрү ушундай түстөргө болжолдуу түрдө өзгөрөт экен. Келгенде бул индикатор кагазынын жардамы менен айрым кислоталардын жана негиздердин çöyрөсүнүн эритмесин тажрыйбадан көрөлүк. Тажрыйбага байкоо жүргүзөлү. Азыр силер менен кислоталардын жана шелочтордун эритмесиндеги чөйрөнү тапканды үйрөндүк. Ушул сыяктуу эле биздин турмушубуздагы кездешкен көптөгөн эритмелердин чөйрөсүн силер өз алдыңарча жыйынтык чыгарып, алардын кычкылдуулугун, шелочтуулугун биле аласыңар. Келгиле анда биздин практикада турмушта колдонуп жүргөн айрым эритмелердин мисалдары менен да таанышып көрөлүк.
силер бул тажрыйбаларда универсалдуу индикатор кагазынын жардамы менен эрт менен чүйрөсүн кантип тапканды үйрөндүк. Келгиле анда азыр алдыдагы суроолорго жооп берүү менен дагы бир жолу билимибизди текшерип көрөлү. X, Y, Z заттары кандай заттар болушу мүмкүн деген суроо берилген. Бул суроого жооп берүү үчүн сүрөттөрдүн жардамы менен ойлонолук. Биринчи стаканда индикатор кагазынын түсү кызыл түскө өзгөрүп тур. Экинчи стаканда нейтралдуу эритме, бул суу. Үчүнчү стаканда көк түскө лакмус кагазынын өзгөргөндүгүн көрүп турасыңар. Анда кийинки шартын уксаңар. Эгерде биринчи стаканга X затын кошсок, анда туз пайда болду деген шарт берилип жатат. Экинчи стаканда Y затын кошкондо лакмус кагазы көк түскө өтүп тур. Ал эми үчүнчү стаканга Z затын кошкондо туз пайда болуп тур. Анда силер ойлонуп көргүлөчү, X, Y жана Z заттары кандай заттар болушу мүмкүн? Мен силерге жоопторду сунуштайын. Биринчиси X кислота, Y негиз, Z кислота. Экинчи жооп негиз, кислота, негиз. Үчүнчү жооп кислота, кислота, негиз. Төртүнчү жооп негиз, негиз, кислота. Анда силер азыркы жооптун тууралыгын билүү үчүн жогорудагы маселенин шартын жакшылап ойлонсоңор. Биринчи стаканда кызыл түстөгү лакмус кагазынын боелгондугун көрүп турасыңар, демек бул кычкыл чөйрөгө ээ кислота. Ал эми Z үчүнчү стакандагы бул жерде көк түскө өткөндүгүн көрүп турасыңар. Демек бул негиз. Ал эми ортоңку стаканда суу экен. Мен силерге багыт берип жатам. Биринчисинде кислота, экинчисинде суу, үчүнчүсүндө негиз, щелочь бар экен. Ушул заттарга X затын, Y затын, Z затын кошкондон кийинки жыйынтыктар жазылып турат. Туз пайда болду, лакмус кагазы көк түскө өттү жана туз пайда болду деп. Анда силер туура жоопту тапсаңар. Туура жоопко көңүл буралы. Ал төртүнчүсү негиз, негиз, кислота. Эмне үчүн экен деген силер өз алдыңарча дагы бир жолу жазып, кайталап билип алсаңар. Келгиле анда биздин турмушубузда кездешкен дагы мисалдар менен таанышып көрөлү. Бул мисалга көңүл бурсаңар, күкүрт кислотасынын сутектик көрсөткүчү pH 1'ге барабар, же болбосо күкүрт кислота батареясынынкы 0'го барабар. Лимон кислотасынынкы 2'ге барабар, ал эми уксус кислотасынынкы 2'ге барабар. Бул жерде уксус кислотасынын суютулбаган өзүнүн таза алынган мисалы келтирилип жатат. Дагы бир мисалдарды карап көрөлү. Сутектик көрсөткүчүн силер табуу үчүн мисалы апельсин ширесинин карап көрсөңөр, аныкы 3'кө барабар. Лимон кислотасынынкы 2'ге барабар. Ал эми кычкыл жаандыкы 4.2'ге барабар болсо, таза жаандыкы 5.6'га барабар экен. Муну азыр силер менен pH мааниси 6'га чейинки же болсо кычкыл чөйрөнү көрсөткөн турмуштагы мисалдар менен, эритмелер менен таанышып өттүк. Ал эми pH'тын мааниси 7'ден төмөнүрөөк болгон же ошонун тегерегиндеги мисалдар менен таанышалы. Мисалы зааранкы 5.5'тин тегерегинде болот. Же болбосо банандыкы 5.3'тин тегерегинде болот. Сүттүкү нейтралдуу чөйрөгө жакын 6.5-6.8'ге чейин болот. Ал эми таза суунуку силер жогоруда тааныштыңар дайыма 7'ге барабар болот экен. Же болбосо дагы бир мисалдарды карап көрөлү. pH'тын мааниси 7'ден төмөн болгон. Мисалы шилекей 7.4, кандыкы 7.4, деңиз суусунуку 8, ал эми жумуртканыкы биологунукун аныкы 8 деп табууга болот экен. Дагы бир мисалды карап көрөлү. H содасы 1% эритмесин алсак 8.5'ге барабар. Ал эми сода эритмесиники 1% эритмесиники 11.6. Ал эми самын суусунуку 12'ге барабар болсо, белизна же болбосо агарткыч заттардыкы болсо, каражаттардыкы 13'кө барабар экен. Келгиле анда бүгүнкү сабакта силер менен эмнелерди үйрөндүк? Артка кайрылып, бир аз билимибизди кайталап алалы. Силер менен сутек иондорунун концентрациясы OH иондорунун концентрациясынан көп болсо, кычкыл чөйрөгө ээ болгон эритмелер менен тааныштык. Буларды силер жыйынтыктап pH'тын мааниси 7'ден кичине деп жыйынтык чыгарсаңар болот. Кийинки маселелерде мисалдарды иштегенде силер ушул чоңдуктарды колдонсоңор болот экен. Же болбосо сутек иондорунун концентрациясы H+, OH- иондорунун концентрациясына барабар болсо, эритменин чөйрөсү нейтралдуу деп жыйынтык чыгардык. Бул учурда pH'тын маанисин барабар 7 деп жаза алат экенбиз. Ошондой эле H+ сутек иондорунун концентрациясы OH иондорунун концентрациясынан кичине болсо, көп болсо, бул учурда щелочтуу чөйрөгө ээ болот экен. Бул учурда pH'тын мааниси 7'ден чоң деген жыйынтык чыгарсак болот экен.
Балдар, силер менен бүгүнкү сабакта суу тектик көрсөткүч жөнүндө сөз кылдык. Ал эми pH'тын мааниси 7'ден чоң, 7'ден кичине жана 7'ге барабар деген сандарды өз алдыңарча дептериңерге жазып кайталабасыңар. Кийинки сабактарда бул түшүнүктөрдүн жардамы менен ар кандай эртмелердин чөйрөсүн аныктап, мисалдарды көнүгөлөрдү иштегенге үйрөнөбүз. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.